Баштадык. Уважаемый президент, уважаемые депутаты, премьер-министр, сегодня 18 апреля 2020 год. Мы уже неоднократно к вам обращались. Мы были в аэропорту Шереметьево 4-5 дней. Потом опять пришли в хостел. Здесь вы видите более 90 человек. За пределами хостела еще более 150-200 человек, у которых на руках есть билеты. По какой причине вы тянете вот этот срок? Вы объясните нам, пожалуйста, почему вы вот этот обманываете нам, как маленьких детей? Объясните, пожалуйста, мы вам конкретный вопрос задаем. У нас есть билеты у каждого, мы купили эти билеты. Мы не говорим, что вы вот, Сооронбай Шарипович, чтоб бесплатно нас довозили. Мы говорим, что мы купили эти билеты, предоставьте нам либо самолет. Не можете самолет предоставить, если у вас такой возможности нет. Предоставьте нам поезд тогда. Вы, правительство Кыргызской Республики, берете помощь у Китайской Народной Республики, КНР. Вот так постоянно попрошайничаете. Попрошайничаю у узбеков, узбеки помогают. У всех помощь берет Кыргызская Республика. А почему вы нам помочь не можете, гражданам Кыргызской Республики? Вот это объясните, пожалуйста, нам. Если это будет дальше продолжаться без ответов, я не то, что вас предупреждаю, я просто вот, мы все говорим, здесь люди готовы объявить даже голодовку. Правильно. Который дойдет даже до смерти, я вам скажу. Даже если вот, я не хочу такое, чтобы плохое было, но это может до смерти дойти, потому что здесь есть пожилые люди и беременные женщины. У меня больше слов нет. Урматтуу президент, урматтуу депутаттар, биздин акыбалыбызды чечип бербесеңер болбой калды. Бир айдан бери ушул жерде жүрөбүз. Же жумуштан жок, же акчадан жок. Бабаңарга жарайбы. Жакында ушул эмени чечип бербесеңер, керек болсо айтып атышат. Ачкачылык жарыялайбыз деп атышат. Бизге тамактын эч нерсенин кереги жок. Бизге Кыргызстан керек. Биз Кыргызстанга жетишибиз керек аман эсен. Ушул жерде бизди камап отура бересиңерби? Бизди ойлобойсуңарбы? Же силерге шайлоо биз силерге керекпизби? Же кыргыздар силерге кереги жокпу? Кыргыздар эмне болсо ошо болсун деп атасыңарбы? Чечип бербейсиңерби? Же акча тыйыныңар жокпу бизди алып кеткенге? Президент, урматтуу премьер-министр, өтө урматтуу депутаттар, биз өтө кайрылып атабыз дагы бир жолу силерге. Биз бул хостелге келгенибизге бир ай болду. Силердин жолуңарды дагы бүттүк, силердин жолуңарды дагы уктук. Бирок бир точка деген вопрос бар. Понедельник саат 5ке чейин жолуңарды кайтаргыла бизге. Жооп бергиле, конкреттүү түрдө и официально чындыкты сүйлөп, так сүйлөп. А бирок биз көрдүк силердин видеоңорду. Обращение кылдыңар, мигранттарга там поддержка кылып сүйлөдүңөр. Бирок так бир чечимге келбедиңер. Бир конкретный бир ответ болбоду. Биз уже бу жерде тажагансып, жадап, уже тамагыбыз жүрөгү жерге келип калды. Ошон үчүн понедельникке чейин саат 5ке чейин күтөбүз. 5тен кийин ответ болбосо, биз ультиматум деген жарыялайбыз. Ошол. Мен айтарым ошол. Урматтуу депутаттар, бир конкреттүү бир маселени талкууладыңарбы, ошону до конца чыгаргыла. Голодовка биз жарыялайбыз. Андан